Владимир Путин Бишкекке эртең менен келип конду. Россиянын президенти Владимир Путин Кыргызстанга мамлекеттик сапары менен бүгүн эртең менен келди. Аны Манас эл аралык аэропортунан мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков тосуп алды. Путиндин Кыргызстанга болгон мамлекеттик сапарынын алкагында кыргыз-орус өкмөттөр аралык комиссиянын 21-чи жыйыны өтөт. Андан сырткары 27 мартта Кыргызстан менен Россиянын ишкер чөйрөсүнүн катышуусу менен кыргыз-орус аймактар аралык 8-чи конференциясы өттү. Баса Россия президенти Путин Бишкекте өзүнүн лимузини менен жүрө турганы аныкталды. Казакстанда тик учак кулап 13 аскер каза болду. Машыгууга чыккан 4 учактын бири кайтпай калган. Казакстандын Кызыл Ордо облусунун аймагында кечээ Ми-8 тик учагы кулап 13 аскер курман болду. Расмий маалыматтарга караганда шаршемби күнү кулаган Ми-8 толугу менен күйүп кеткен. Анын ичинде 13 кишинин болгону маалымдалды. Мамлекет башчы Касым-Жомарт Токаев тик учактын экипажы курман болгонун айтты. Казакстандын жалпы куралдуу күчтөрүнүн курамы мерт болгондордун жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтып азасын бөлүшкөн. Министрликтин жетекчилиги моралдык жана материалдык колдоо көрсөтүү боюнча чараларды көрөт деп айтылат. Маалыматта 4 тик учак Актаудан чыгып Шымкент шаарына багыт алгандыгы айтылган. Алар Алтын жебе, Караңгы жана аба ырайынын бузулган учурунда учуу боюнча машыгуу окуусун алкагында жолго чыкканы маалым болду. Жыйынтыгында 4 тик учактын бирөө кырсыктап, жогорудагыдай кайгылуу окуяга тушуккан. Коргоо министри Нурлан Эрмекбаевдин буйругу менен тик учак кулаган жерге барып, иликтөө жүргүзүү үчүн атайын комиссия түзүлдү. Тиешелүү тараптар кырсыктын себебин иликтөөгө киришти. Ырчы Нурлан Насип 40 жылкылуу болду. Жубайы Асел кыз төрөдү. Бул тууралуу 2 жаштын өкүл апасы Неля Инстаграмга жазган. Сүйүнчүү достор, биз неберелүү болдук. Өкүл кызыбыз Асел кыз төрөдү. Аллага шүгүр, аябай толкунданып жатам, деп жазган Неля. Эске салсак, бул жаш түгөлөрдүн түн наристеси. Жакын арада келем деп айтты. Эми ал жакын арада анын ким билет? Мүмкүн бир жумада келет, мүмкүн бир айдын ичинде келет. Сиз жана айткансызбы, бир жыл бою келбей турганга макулдашуулар болгон. Ал менин гана эмем. Болгон оюм. Бул Өмүрбек Токтобустун менин жеке оюм. Мындай болуп атат. Эгерде бул социалдык тармактарды карасаңар, ар кандай комментарийлер болуп атат. Мына коркуп келбей жүрөт деп айтып атышат. Жүрөгү жок деп дегенде сөз болуп атат. А мүмкүн менин ошо оюм болуп атат да, мындайча айтканда. Мүмкүн ошондой өз ара сүйлөшүүлөр болгондур. Ошол себептен келбей жүргөндүр. Мына уже бир жыл өттү. Ошол себептен мына келем деп атабы деген бул менин өзүмдүн оюм. Муну Өмүрбек Токтобустун айткан сөзү деп жазбагыла. Силерге чоң сураныч. Если исходить чисто из права, если исходить чисто из закона, то есть понятие судебная перспектива. Судебной перспективы этого уголовного дела нет никакой. То есть, в принципе... Вот те эксперты, которые дали заключение, это признанные эксперты Кыргызской республики. Более квалифицированных экспертов в Кыргызстане нет. То есть следствию надо опровергнуть вот эти 4 экспертизы, правильно?